Кийин ушул жерден төрт башты бир баа коесуңбу? Бир баа коебуз. Бир баага, кудай кааласа, э? Бир адам алам десе, тырс сразу коесуң. Иншаллах. Бир баада коет экен, төрт баш музоолору менен. Мына эркек торпок, э? Эркек, анын баласы. Ох, жумшак болду, болду. Болду деп сабага мына. Напор өтө күчтүү экен. Малдыкка, кийин малдыкка алам десеңиздер, мынакей породистый. Могу американка окшойт, а? Американка, биринчи туут, алдыда көргөзүп беребиз. Музоолуулары дагы бар, туугандар. Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыстан, жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы, мал чарба көрөрмандар. Бүгүн биз Чүй облусу, Москва району, Беловодскийге келдик, туугандар. Биздин инибиз ушундай 11 баш саан уйлар, бооз, биринчи туут, малдыкка, кийин малдыкка алам десеңиздер, мынакей породистый. Могу американка окшойт, а? Американка, биринчи туут, алдыда көргөзүп беребиз. Музоолуулары дагы бар, туугандар, көрүңүздөр. Видеого лайк басып, каналга катталып көрсөңүздөр, тырс, тырс, тырс. Кудай буйруса, ким алса да буйрусун. Мынакей келиндерин көрдүңүздөрбү? Азыр сурайбыз, маалыматты алабыз. Ушул чекеден баштап көргөзүп берсек. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Иштериң жакшыбы? Жакшы, байке, өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Ушул уйдан баштайлы, э? Мынакей. Бул бооз. Бооз бул, э? Канча ай? 8 айга жакын. 8 айга Бооз. Бооз, а? Мына желинден көрүңүздөр, туугандар. Сүт каналдарын, запаскасын көрсөтүп койгон. Мына запаскасы. Мынакей. 8 ай бооз, а? 8 айга жакын бооз, э? 8 айга Баласы жакын бооз. чоңуруп атат. А, чоң бооз экен да, а? Канчанчысын туйт? Төртүнчү туут бул. Төртүнчү туут экен, туугандар, көрүңүздөр. Сүттүү уй да. Атат. Аха. Сүттүү уй. Төрт эмчеги тең иштейт, а? Төрттө тең иштейт. Канча литр берет эми? 28ге жолоп буюрса ушул уй. 28 литр, э? Кийин алса Каналдары дагы болсун. Буюрса, экинчи жакан алып кел, экинчи жакан алып кел деп сагай турган уйлардан экен да. Мына, туугандар, көрүңүздөр. Ушундай уй. Мунун баасын айтайын. Тырс. Баасын жакын эле коебуз. Жакын, аха. 165 000. 165 миң. Доставкалар кандай болот? Доставкасын уюштурабыз. Уюштурасың, жети областка чейин, э? Буюрса. 165 миң. Мынакей, туугандар, көрүңүздөр. Чалып жетишип калыңыздар. Мына андан кийин бул уй. Бул уй шивиз ала тоо аргындашкан уй. Мына көрүңүздөр, Швиц ала тоо аргындашкан уй экен. Бул Төртүнчү канчанчысында туут бул болот? дагы. Я, Төртүнчү туут. Төртүнчү туут, туугандар. 8 ай бооз бул. 8 ай бооз, мынакей желиндери, сүт каналдарын көрүңүздөр, туугандар. Запасканы көрсөт. Мынакей запаскалары. Бул канча литр берет эми? Жаңы тууган. 20дан өйдө берет бул уй. 20дан өйдө берет, э? Сүттүү уй мына. Сүттүү уй. Канчанчысына бооз? Төртүнчүсүн туйт буюрса. Şimdi бул дагы төртүнчүсүн туйт экен, мынакей. Толук көрүшүн көрүңүздөр, алыстан көргөзүп коеюн. Буну канча сурап атасың буга? 165 000 бул дагы. Бул дагы ошондой баа, э? Баасы. 165 миң сом. Бооз. Жакын бооз, а бул деле? Жакын бооз. Аха. Мына 165 миң сурап атат. Номерлерин коебуз, чалып, доставкаларын сүйлөшүп алсаңыздар болот. Андан кийин бул кандай порода бул? Бул американка. Американка. Биринчи туут, а? Биринчи туут. Биринчи туут. Тишин ачып койчу, көрүшөт. Тишин көрсөт. Тишин көрсөт. Көрөлү, туугандар, кандай экен сана? Эки тишин эми сайды бул. Ох, мынакей, туугандар, эки тишин эми сайыптыр, достор. Болду. Мына эки тишин сайыптыр мынакей. Американка деп атат. Канча ай бооз? Бул 8 ай бооз. Желин чоюп баштады. Келин толтуруп баштады. 8 ай бооз экен. Мына таза малдыкка биринчи туут эле экен. Мына, достор, алсаңыздар, биринчи тууттан баштап, анан акырын акырын американкадан көбөйтөсүздөр, туугандар. Ден соолуктары жакшы, а? Ден соолук, Жемиштери. ичип жеши баарына жооп беребиз. Баарына жооп бересиз. Мына, туугандар, көрдүңүздөрбү? Мунун баасын айтып коеюн мына. Бунун баасы жакыны болор эле 185 000. Болору 185 миң, э? Болору 185 миң сом. Мына американка издеген бир туугандар болсо, чамдаңыздар. Ушул жерде 11 баш ичинен бирөөсү американка экен. Боюн айтып коеюн. Боюн. Боюн сурай берет. 1,38, 1,39. 1,38. 1,40ка жакын. 1,40ка жакын, кыскасы, э? Мына, туугандар, калган маалыматты ээсине чалып билсеңиздер болот. Ушундай американка, биринчи туут, кунардын үчүнчүсү. Төртүнчүгө келсек, туугандар, бул саамы, бооза бул, э? Жакын бооз бул. Жакын бооз. Биринчисинеби? 8,5 ай. 8,5 ай бооз. Желин Биринчи туут. Биринчи туут. Желин коюп коюптур, жакын бооз экен мына. Бул кандай порода? Өзүбүздүкүнөн элеби? Бул да ала тоо породасында. Ала тоо. Сүттүү уйдун баласы ушул. Сүттүү уйдун баласы. А, жакшы, мына. Сагынга да жоош экен, бирок. Жоошту, аябай жоош. Киндигин көрүңүздөр, туугандар, мына. Молочный бул. Сүт каналдарын көрүңүздөр. Артын көрүңүздөр, мынакей. Жакындыгын караңыздар, туугандар. Аха. Мунун баасын айтып коеюн. Мунун баасы 175 000. 175 000 сом, э? Жолуна түшүп беребиз. Жолуна түшүп бересиң. 175 000 сом. Достор, чалып байланышсаңыздар болот. Туугандар, мынакей, андан кийин ушул саан уйлар, музоолуу уйларга өтөбүз, туугандар. Көрүп туруңуздар алдында. Бул канчанчы музоосу? Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы, ургачы, а? Ургачы Мына, баласы. Ургачы торпогу менен. Келечекте ушундай болгон уй болот, Кудай буюрса. Бул канча Жоон литр уй. сүт? Жоон уй экен. Канча литр сүт берет? Азыр ушу 18-19 сүтү бар. 18-19 литр сүтү бар экен. Көрүңүздөр, торпогу менен. Жоон уй да бул. Жоон уй деп жатат ээси. Мына, калган маалыматты сурайсыздар. Баасын айтып кой. Баасы 180 000. 180 000. 180 000. Жолуна түшөсүңбү? Түшүп беребиз. Сүйлөшөсүң. Сүйлөшөбүз. Сүйлөшүү жолдор болот, э? 180 000, доставкаларын кыласың. Туугандар, уктуңуздар баасын. Андан кийин буга өтөлү. Мына, торпоктуу уй экен бул дагы. Торпогу канча ай болуп калды дедің? Торпок 2 ай. 2 айлык торпок экен, мына. Чоң экен, э, торпогу. Эркек. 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 Искусственный. Торпок, искусственный осеменение болгон торпок экен, туугандар, мына уй. Канчанчы музоосу? Төртүнчү баласы. Төртүнчү баласы дейт. Мына. Канча литр сүтү бар эми ушунун? 20 литр сүтү бар азыр. 20 литр Келип сүтү бар. сагап көрүп алсын. Саап койчу. Туугандар, мына. Жоош, э? Жоош экен, болду. Ошо эле саа берет. Желиндери жумшак. Жумшак. Мына, сүт каналдарын көрүңүздөр. Желиндер жумшак деп атат. Мынакей. Мунун баасын айт эми. Мунун баасы 190 000. 190 000 сом, э? 190 000 сом сурайт. Торпогу эркек, Эркек. достор. Чоңоюп калыпты торпогу, мына. Андан кийин кара, көрсөтүп койчу. Капчаңын. Мына, желиндерин көрүңүздөр. Андан кийин ушул жерден төрт башты бир баа коесуңбу? Бир баага коебуз. Бир баага, Кудай кааласа, а? Бир адам алам десе, тырс. Баасын коесуң. Иншаллах. Бир баада коет экен, төрт баш. Музоолору менен. Мына, эркек торпок, э? Эркек анын баласы. Эркек баласы менен. Канча ай бул? 10 күн болду. 10 күн болуптур. 10 күн. Канчанчысын тууду эми ушул уй? Мына, төртөө тең экинчи тууттар. Төртөө тең экинчи тууттар, э? Мына, төртөө тең экинчи тууттар экен. Мына, желиндерин көрүңүздөр. Туугандар. Арт жагынан да көрсөтөлү, мынакей. Бул канча литр берет? Мунун азыр 17-18. 17-18 литр сүтү бар, э? Чыкты. Сүтү бар. Мына, торпогу Азыр эркек экен. какта эле турат да. Жемди эми берип баштадык. Аха, кургак Сүтүн шөптөр. көбөйтөт буюрса. Ден соолугу жакшы, мына. Көрдүңүздөрбү? Андан кийин бул уйду көрсөтөлү торпогу менен, мына. Туугандар, торпок ургач. Торпок ургачы. Торпок ургач, бирок жакшы уй экен, э? Өтө сонун, жоон. Мынакей. Көрдүңүздөрбү, туугандар? Эгерде кимде ким издеп жүргөн болсо, байланышсаңыздар болот. Шашылып, чалып алып калыңыздар, биринчи кол болуп. Мынакей. Төрт эмчеги тең иштейт, э? Баары иштейт, желиндери. Иштейт, мына, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Көрүңүздөр. Төрт эмчеги тең иштейт экен. Канча литр сүт берет? Мунуку деле ошондой, азыр 17-18. 17-18 сүтү бар. литр сүтү бар, э? Мына, туугандар. 15тен өйдө булардын сүттөрү. 15тен өйдө бардыгыбы? Бир саганда 8-9 литрден сүт берет. Биринчи эртең менен саган. Эртең менен саганда. Анакей, туугандар. Көрдүңүздөрбү? Андан кийин буга өтөлү, э? Мунун торпогу кандай? Мунуку да ургачы баласы. Ургачы, кашка торпогу бар экен, мына. Көрдүңүздөрбү? Жакшы экен бул деле. Мына, ушу. Желиндерин көрүңүздөр. Ага, туугандар, мына, төртөө тең иштейт, э, мунун дагы. Төртөө тең иштейт. Төртөө тең иштейт. Көргөзүп коюп. Болду. Мына. Баласы ургач. Баласы ургачы, бирок дадил экен. Жакшы торпок негизи. Аха. Андан кийин бул уй, жоон уй экен, кара. Мынакей, торпогу мунуку дагы чоңоюп калыптыр, достор. Кана, ургачы Ургачы баласы. торпок экен. Келечекте ушуга окшогон бир уй болсо, өңү дагы кара экен. Эттүү уй экен бирок. Желиндери төртөң иштейт, э? Саап көргөзүп койчу бир. Ох, жумшак болду. Болду деп саага, мына. Напор өтө күчтүү экен. Сүттөрү чыгып атат төрт эмчегинен тең. Туугандар, ошондо мынакей, көрдүңүздөр. Бир, эки, үч, төрт. Төртөөнүн баасы бир баада. Эми айт, иним, канча? 170 000ден коем. 170 000ден. Болор эле. Туугандар, ох, өтө сонун койду бааларды. 170 000ден койду. Чалып, доставкаларын кылып берет. Мына, сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар. Мына, төрт саан уй музоолору менен. Эми могу кунажынды көргөзүп коелу. Акыркы кунажын биринчи туут экен, э? Биринчи туут бул, экинчи кунажыны. Экинчи Баласы кунажын. эркек. Баласы эркек. Канча күндүк? 1 күндүк. Бир эле күндүк экен, э? Бир эле. Бүгүн экинчи күн да. Бүгүн экинчи күн. Кече эртең туулдубу? менен Жакшы, тууган. Машалла, кече туулуптур. Мына, желиндерин көрүңүздөр. Эгерде кимде ким биринчи тууп кунажын алам деп жүргөн болсо, ушул кунажынды көрсөңүздөр болот. Мынакей, биринчи туут кунажын экен. Торпогу эркек, э? Баласы эркек, э. Баласы эркек, келечекте бука. Баасын айтып коеюн. 150 000. 150 000 сом. 150 000 деп коебуз. Туугандар, 150 000 сомго койду. Киндиктерин көрүңүздөр уйдун. Ушу менен видеону аяктайбыз. Соодаңа береке берсин. Алган адамдарга буйрук насип кылсын. Чекеден алыңыздар, туугандар. Боозун алам десеңиздер, боозу бар. Биринчи туут алам десеңиздер, биринчи тууту бар. Музоолууларды алам десеңиздер, музоолуу бар. Төрт башты бир алам деп ала турган бир тууган болсо, тырс чалыңыздар. Телефон номерге түнкү саат 12ге чейин чалса болот, андан кийин чалбаңыздар, туугандар. Мына, ушундай доставкаларын жасап берет. Буюрса. Соодаңа береке берсин. Рахмат, рахмат. Алган адамдарга буйрусун. Американка. Биринчи туут кунажын. Көрүңүздөр, туугандар. Видеого лайктан тырс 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 сындырып басып коюңуздар.